Замир Айымдын уулу Өмүрбек учурда Бишкек шаарындагы атайын мектепте 7-чи класста окуйт. Көбүнчө математикага шыктуу. Дарыгерлер бул жигитти окуу үйрөнүүгө жөндөмсүз деп айтышып, үйдө гана кармоого кеңеш беришкен. Бирок ата-энесинин талбаган аракет астында азыр сабатын жоюуда. Аутизмден жабыркагандар Бишкекте 200 чамалуу катталган, бирок башка аймактарда кандай экени жана канчасы катталбаганы белгисиз. Кыргызстанда атайын аутисттер үчүн окутуу системасы да жок. Аутизмден жабыркагандар дээрлик үйүндө же балдар үйүндө багылат. Коомдо аутисттерди бир нерсеге үйрөтүү мүмкүн эмес деген пикир орногон. Мындай стереотиптерди жоюу үчүн Бишкектеги атайын балдар мектебинде пилоттук Абба класс ачылган. Азыр мында 6 бала окуп жатат. Асыда үмүттөр чоң. Эми любой эле ата-энесине ата-эне бала үчүн көт да, ушу балам деле ушу эл катары элге кошулуп, бул дагы турмуш курсун дейбиз да чоңоюп дегендейчи. Ошо үмүтүбүз ошол. Эми Кудай буйрса жакшы, жакшы эмес. Мына бир айдын ичинде жана деле көрдүңүз бе сабакта отурушат тынч мына. Мурун бул отурушчу эмес булар даажычы. Отур десе да отурбай, тура калат, чуркап кетет, ушундай болчу да. Азыр мына бир айдын ичинде бир чейрек болду, мына отуруп калышты, ручка кагаз кармап калышты, кадимкидей тамгалар жазып атышат. Кадимки мектептен бирке ылдыйраак, но бирок баары бир. Эми мен деле азыркы илгерки биз медицинаны жамандабайм. Жамандагым да келбейт. Мисалы биз ошо медицинадан ошо жаш келдик, айыгып дегендейчи. Бирок эмнегедир именно ушул болезньде, ушул ооруга булар аябай глубоко карашкан эмеспи билбейм да. Бир эле бир диагноз коюп коюп, өзүңөр билесиңер, диспансерлерге же болбосо жанагындай интернаттарга бөлүп жиберчү экен. Болду. Ата-энелерди өздөрү деле эмет күнөөлүү го деп ойлойм. Ошол мисалы таш боорчулук менен сенин балаң мондай десе, анан ал ата-эне барып туруп өткөрүп жатачы да. Анан ата-эне жок, андай эмес, бул баланы окутса болот, болбосо бул баланы ишке үйрөтсө болот десе болот эле да. Анан ар ким өзүнүн көз карашына жараша болуш керек. Сизде оюн андай ойлор болгон жокпу мисалы? Жок, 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 андай болгон жок, жок. Баш ошондой койгон күнү деле ошондой коюшту, анан биз келинчегим экөөбүз эмете баштадык, изтей баштадык информацияны. Бул диагноз эмне? Биз андай билдигин жокпуз да. Коюп беришти мына момундай аутизмден диагноз. Анан биз изилдей баштадык, бул айга бул нерсе, бул жугуштуубу же эмне деп. Анан баягы азыр 21-чи кылымда интернат деген бар, интернет кирип эле карасак эле болот экен, андай диагноз менен көп эле киши жашайт экен. Көп эле даже окумуштуулар бар экен, сүрөтчүлөр бар экен, музыканттар бар экен дегендей. Демейде аутисттердин кайсы бир жөндөмү күчтүү өнүккөн. Өнүккөн өлкөлөрдө алардын мына ушул жөндөмүн дагы жетиштирип, туура багыт бергенинин натыйжасында ошол жөндөмдүн артынан зор ийгиликтерге жеткендерин көрүүгө болот. Алардын катарында аргентиналык атактуу футболчу Месси, миллиардерлердин көч башындагы Билл Гейтс, физик Эйнштейн жана башка көп атактууларды айтса болот. Булардын баары жөндөмүнө катар эле окуп үйрөнүүнүн натыйжасында ийгиликке жетишкени талашсыз. Бизде мээрим сизге окшогон ата-энелер көрүп атышат. Анан баягы тилекке каршы алар эрте кийлигишкен адистер жок алардын жанында. Сиз ошолорго өз алдынча баласына кандай жардамдарды берсе деп кеңеш айтасыз? Бул жеринен жетишпейт эми, кийин болуп кетер дебей маалымат алганга тырышыш керек. Керек болсо шаарга келип, эгерде возможность болсо, көбүнчө возможность болбойт негизи ата-энелердечи айыл жергесинде. Возможность ошого тырышып шаарга келип немеден өтүш керек, медициналык кароодон өтүшү керек. Бул эки. И обязательно акыл эсин жөн гана ден соолугун ойлобостон акыл эси менен да обязательно иштеши керек. Кантип иштейт? Сиз кантип иштедиңиз? Мага эжелер үйрөткөндө, Шала көлдөн үйрөткөндө китептерди алып бердик, оюнчуктарды для развития деген өзүнчө пособиялар бар, ошолор менен иштештик. Коюп койдуңузбу ба алдына? Жок, ал үчүн эртеден кечке да бала менен ал үчүн эмнечи керек, иштеши керек. Кандай мамиле кылдыңыз, кантип ойнодуңуз, айтып берсеңиз. Теле аркылуу азыр бир үйрөнүп алсын да. Мисалы бизде кыймыл аракети жок болгондуктан кеч отурдук, кеч басылдык атпайбызбы. Ошондон биз эжелер шар алып келди, обычный эле чоң шар, жанагы мяч болот го, ошого жаткызып, тургузуп, гимнастикалар жасап, буттарын, колдорун ушалап массаж кылып, ушинтип эле акырында анан
Чын айтканда, эгер де эжелер болбосо, азыр биз эмне болмокс мен элестете албайм да, анткени эжелер мага айтып, ушундай иштеш керек, ар бир пальчигинен, даже ар бир пальчигине алып, стихтерди айтып ойнош керек, массаж кылыш керек, чуркатып үйрөтүш керек, жүргөлгөндө өзүн көрсөтүп, жүргөлөп бериш керек. Ошондон бери мага айтып бергенден, биз бир жылдын аралыгында чоң жетишкендикке жеттик. Bana geldi. Biz barganda diye merim takır gül beytile. Ana men aittim da, mağa aittat da, men Adalat deyen kızı, Adalat gül beytte atpayo. Ana men aittim, merim sen özün gülösün desem, joktu atpayo. Anan degen sen, balam degen sen gülösen, balam gantip gület. Üydü, pozitifli atmas berat düşkürtü bay. Ana menim balam degen baspay atat deydi. Ana men aittim da, baskanga sen kanday hareket çizaysın desem, men eştek kılvaym da atpayo. Men aittim, sen jörgülöse, sen jörgülö. Анан бир жумадан кийин эле келгенден кийин мэрим күлүп калды да. Менин кызым күлүп атат. Анан мен жүргөлөсөм, бул мунун инилери бар да, бүт бары жүргөлөсө ошолор турат. Демек атенерден көп көз каранды. Анан деген аракет, ушу аракеттер негизи деген эн атадан көп көп учурда ушу эн аталар жасаш керек да, ушу аракеттердичи. Атене деле кандайдыр бир этаптарды өтөт. Бала майып болгонун билгенде, а дегенде издей баштайт күнөөлөрдүн. Ким күнөөлүү деп бир-бирин күнөлөй башташат. Ошондо чатак үй-бүлө да чыгат. Андан кийин ажырашуулар да ар кандайлар болот. Ошол этаптан өткөндөн кийин күнөө эми баланы кабыл алгандан кийин эй бала майып болуп кал дегенде депрессияга түшөт. Эмне кыларын билбей калат. Ошол маалда убакыт өтүп кетет. Балага жардам бере албай калат. Анан уже бала оорукчан болуп калды, эми бирдеме кылыш керек дегенде ошондо 3-чү этаптан баштап жардам бере баштайт. Убакыт өтүп кеткенден кийин. Убакыт өтүп кеткенден кийин. Ошондо биринчи баягы ким күнөөлүүнү анан жана башканы четке сүрүп туруп, негизги маселеге кириш керек турбайбы? Ошон үчүн адистер эгерде айтып калса, ооба, факт болду. Эми балага жардам берели. Бул бала өзүн өзү карап турса, хотя бы горшок өзү отура алса, тамагын өзү ич алса, өзү кийимин кий алса, ошо жетишкендик, көп жетишкендик болот да, андан акырындап анын акыл эсине киребиз деп. Айтса балага атене деле ошого макул болуп бала менен иштей баштайт эле да. Анан эмоция деген нерсе аябай чоң таасир этет баланын өнүгүүсүнө. Кичинекейинен баштап эле бала төрөлгөндөн баштап бала менен сүйлөшсө, бала көрүш керек да, а дегенде кандай оозу ачылат, о дегенде кандай оозу ачылат деп. Ошондо бала бир жашына чейин уже сүйлөй баштайт, ошол үндөрдү айта баштайт. Атене ошону айтса, кылса бала да өнүгө баштайт. Саламаттык сактоо министрлиги ушундай Бөкөнбаевтеги программа тууралуу билеби жана ошону менен ошону бүткүл республикага жайылтууга кызыктарбы? Медицина кызматкерлери менен саламаттык сактоо министерствосунун деңгээлинде талкууланган жана эне жана баланы коргоо улуттук борборунун адистери жөнөтүлгөн. Эми бул бактыбызга каршы эрте кийгилүүчү боюнча бул коомдук мекемелер жана мамлекеттик эмес мекемелер ассоциациялар алдына кетти саламаттык сактоо мамлекеттик мекемелерге караганда, себеби буларда өзүнчө чет өлкөлүк донорлор мындай жардам берген өздөрү издеп партнерлору бар да. Если не обратить внимание, раннее внимание, раннее выявление, раннее мешок. Урматтуу саясатчылар, бул маселеге көңүл буруп, аракет кылсаңыздар. Биринчиси, эрте кийлигишүү программасын иштеп чыга турган билим берүү, саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрликтеринен куралган комиссия түзсөңөр. Экинчиси, ушунун базасында депутаттар парламенттик угуу өткөрүүсүн өтүнөбүз. Ошондон кийин тиешелүү мыйзам долбоору иштелип чыкса, аны кабыл алууга аракет кылмакбыз. Просим депутатов, чтобы они провели парламентское слушание по программе «Ранние вмешательства». И после этого, возможно, уже будет разработан законопроект, который будем уже продвигать на то, чтобы его приняли. Чоң рахмат, биз үчүн менен программабызды жыйынтыктайбыз. Бул программабыз тиешелүү чечим кабыл ала турган аткан эмнелерге күмүш сырга жана айрым атенелерге кеп кеңеш болду деген үмүттөбүз. Балаңыздын ден соолугу чың акыл эси жетик болсун. Улутубуз саламаттуу болсун, саламатта калыңыздар. Достор, сиздер бул программаны Азаттык Чекит KG сайтынан, ошондой YouTube-дагы Азаттык медиа баракчасынан көрө аласыздар. Эмги шаншембиде көрүшкөнчө.